Ошол Россиядан 500 техника келем. 500 комбайн, комбайн келем Кыргызстанга. Это в будущем 500 швейных цехов по районам, областным центрам. Это 500 теплиц по районам, областным центрам. Otuz жылдан бери мына ушундай убадалар менен бийликке келип жүрүшөт. Эми алданган элге эски көйнөктө кайрадан кийгизүү кыйын болуп турат. Анда шайлоонун жаңыча шайтан оюндары башталабы. Маселен, Украинада жана Европа өлкөлөрүндө элге тоодой убадаларды берип, бирок жылуу креслого отургандан кийин убадасын унуткандарды таштандыга ыргытып жазалашат. Күзүндө болчу шайлоого даярдыктар ачыктан ачык башталды. Эски жүздөр эски сценарий менен эле ат танышты. Баягы эле биригүүлөр. Бирок бул ирет жаштардын канаатына жамынып, жаңы жүздөрдүн аты менен добуш топтоону көздөгөндөй. Жашыбыз деле келип калды, ушундай бир тагдааны айтып жаштарга алдын ала баягы капкан койгонду токтотсок деп айтар элем. Бул экөөнүн капканы канчалык чабат? Экинчиси азыркы олигархтар келаткан чоң шайлоодо булардын аты буудан суу кечеби жокпу, мен аны айтышым күмөн да. Эл тараза дейбиз, элдин таразасы да бузулуп калган. Эл 1000 сомдук же кымбат болот дейт, аш барса 5000 сомдук эле болуп калат. Мен буга да ишенбейм. Шайлоого ачык аттанып баштагандардын сап башында баягы эле Өмүрбек Текебаев. 29 жылдан бери чоң саясатта, болгондо дагы оппозицияда жүрөт. Бирок мамлекеттик кызматта иштебеген. 1992 жылы 2 жыл гана Жалал Абад облустук администрациясында орун басарлыкты аркалаган экен. Конституциянын атасы деген аты бар. 2005 жылдагы Жок азын революциясында төңкөрүшчүлөрдүн башында жүргөн болсо, кийин 2010 жылы деле ынкылапты уюштуруучулардын катарын ээлеген. Убактылуу өкмөттүн төрайымынын орун басары болуп турган. Бардык бийлик кеңеште. Жогорку кеңеште. Жалпы журтка конституциянын атасымын аялым экөөбүз кухняда отуруп жаздык деп айткан. Ошол кухняда жазылган мыйзамдын негизинде бүгүн элдин өзүндө тандоо укугун булар алып коюшкан да. Апрель окуяларына, анан кийин Ош окуяларына убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү катары жооп берген жок. Жаштарга жамынып шайлоого аттангандардын дагы бири Темир Сариев. 20 жыл мурда жогорку кеңешке депутат болуп келип, ошондон бери креслодон түшпөй жүргөн. Премьер-министрлікке жетіп, бір жылға жетпей қызматтағы чырларға байланышты отставкаға кеткен. Бияқта ұтыш қиын болады. Шо түйден президент болса, мамлекетте тұрып-тұлып болады. Бұйыл президенттік шайды бар. Мен президенттік шайды бар аттан отам, өзіңізді білесіздер. Мұнда съезге көңіз келген келдіңіздер. Оны жаспайды ғой бейсің ақ. Жаспайды ғой бейсің. Чечкинде бир-эки кадамга барган, бирок дайым чуулган түштөр менен. Ал эмес, мына аймактар аралык дагы мындай реакциячылык күч катары козуткандыгы оштуктар ошуна кетсин, баткенине кетсин деген сөздөрү бар. Экинчиси мындай акшумкарын таптап алып чыгып бир алгыр кушка айландыра алган жок. Шайлоого ачык аттанган саясатчы Рыскелди Момбеков куйкумдуу сөздөрү менен гана белгилүү. Өмүр баянына баш баксак, кызык жагдайлар бар. 2003 жылы университетте, 2014 жылы академияны аяктаганда дароо эле 2010 жылдан тарта майлуу сүттүү жетекчилик кызматтарга отурган. Көп узабай 2015 жылдан бери депутат болуп келе жатат. Тилибизди безилдетебиз, безилдетебиз бекер келет да. Момбеков дагы куюлуштуруп сүйлөп, Атамбаевдин идеясын аны партиянын СДПКнын атынан эле башкачараак наам менен дагы эл мени ээрчийт деп азыр сүйлөгөн сөзгө эч ким ишенбейт. Каражат болуш керек. Экинчи анын өткөн таржымалын дагы карайт да. Ошон үчүн мен айтып атам, люстрация болуш керек, анан жылдыз оор менен ооругандарды деги эле жолотпош керек шайлоодо. Жанар Акаев 2011 жылы жогорку окуу жайын бүтүрүп Азаттык радиосунан эмгек жолун баштаган. 2015 жылы президенттин пресс катчысы кызматында бир жыл иштеп, андан депутаттыкка секирген. Коомчулукта Балашка деген аты менен сындалып келет. Ошолор биздин өлкөнү ошондой кырдаалдан саздан алып чыга алабы? Албетте жок. Жанар Акаев ушул мурунку кожоюндар менен келип жарык этип жылдыз болуп чыкты эле.
сүйлөгөндөн башка мындай бир маанилүү маселени чечип, жарк этип көрсөтө алган жок. Эмелер бар, себептер бар, ошонун баарын бул видеодон мен баарын жетишпейм, бирок жөн эле мага ишенип койгула. Жаңы бириккендердин катарында жаш, жаңы жүз Тилек Токтогазиев. Ал өзүн айыл чарба министрлигине сунуштап, жаңыча реформаларды жасай турганын айтып чыкканы менен белгилүү болгон. Өзүнүн Facebook'тагы баракчасына чирип кеткен системаны сындырам деген билдирүүнү ката жазып сынга кабылды. Талкууда бул деле эне тилин билбеген билимсиздердин катарын толуктай токшойт деген пикирлер басымдуулук кылат. Силерди партияга оюнчук катар эле кошуп алдыго, карт бөрү генерала кошулупсуң, сенин карьераң өлдү десе болот эми. Муның да туура жазалбайт, чакырууктун досуго дейм. Чирип дейби, ал эмне деген сөз? Саясатка эртерээк аттанып алды деп ойлойм. Бул жигит өзүн министрдин ролуна дагы бир кичинекей чахан ишкананы башкарып көрүп, анан кийин министрликти эстесе, булардын амбициясы аттын башында экени көрүнүп турат. Албетте, депутат болуу үчүн сүйлөгөнгө тил керек, же пул керек. Бул нерсени жакшы түшүнгөн жаңы альянс Адахан Мадымаровко да куда түшкөнгө барышкан. Бирок Мадымаров жылуу сүйлөп, мындай сунушту кабыл албай узатканын айткан. Мага да ушундай сунуштарды аябай катуу беришти, бирок биздин баалуулуктарыбыз башка. Биздин максаттарыбыз башка. Жоролук мамилелерибиз бар. Аны дагы чакырдым. Кел чогулу, чоң коалиция бир түзөлү депчи. Ал эле эмес, башка күчтөр менен дагы, башка саясатчылар менен дагы сүйлөшүүлөр болду, болот. Саясий жашоо партия босторунун кеңсесинде кайнап, соодалашуулар, сүйлөшүүлөр жүрүп, тизмелер түзүлүп, каражаттар тактала баштаганы азыртадан айтылууда. Биздин келечектеги депутаттар, башкача айтканда талапкерлер, мына ушул күндөрдү гана күтүп жашап, иштеп акча таап келгендей ой калтырат. Ал эми карапайым калк таза шайлоо өтөрүнө эмне бак үмүтүн үзгөн? Бул жолу да асмандан түшүп жерге конбогон убадаларды угабыз да деп турушат. Депутат болом дей турган ушу келечеги бар билимдүү жигиттерди дагы өздөрүнүн жолуна, өздөрүн жолун үйрөтүп, ушуларды дагы келечегине бир балта чаап койбосо экен деген ойду айтайын дедим эле да. Эми булар мындай да, они уже надоели всем. Кидайт этпейт деп ким гарантия берет? Джентльменче сүйлөшүп дейт, джентльменче сүйлөшүү бизде 30 жылдан бери эле келатат. Биз бул маалыматтар менен жумурай журт бал тилдерге азгырылбай туура тандоо жасоонун акыркы мүмкүнчүлүгү экенин, мезгил мына ушуга жеткиргенин көрсөткүбүз келди. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.